Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биздин апабыз көп жылдан бери боор оорусу менен жабыркап келет. Апабызды лечение алдырып, көптөн көп акчаларыбыз кетти. Мейли, акчабыз кетсе кетсин, бирок апабыз аман калса болду. Эми ушул учурда аябай абалы оорурлашып баратат. Ошон үчүн жардам берип коюуларыңызды суранам. Индияга операцияга алып барыш керек экен, ошого каражатыбыз жетишсиз болуп жатат. Өзүбүз аракет кылып, 10 000 доллардай чогулттук, дагы жетишсиз болуп жатат бул каражатыбыз. Эл журтум, барсыңарбы, жардам кылыңыздар, апабыз аман эсен операция болуп кайтып келсин. Эч кимдин апасы оорубасын, балдары да оорубасын. Эл журтум, жардам бериңиздер, суранам. Апам күндөн күнгө оорурлашып баратат. Суранам, эл журтум, кайрымдуу кылган кудайга жаккан иш экен. Аллахым баардыгыңыздарга ден соолук берсин, үй бүлөңүздөрдө баардыгыңыздар аман болуңуздар. Жардам кылган кишилерден Аллахым ыраазы болсун. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Апам Байкулова Абатай анча жылдан бери, көп жылдан бери цирроз, боор циррозу менен ооруп атат. Апама жардам кылып коюңуздар, колдон келишинче баардык немелерин. 30 000 доллардай деп атат, Индияда операция жасатат экен. Колубуздан келишинче чогултуп атабыз. Кыргыз элим, жардам бериңиздер. Эч кимдин ата энеси оорубасын, эч кимдин жакындары, балдары оорубасын. Күлүп жайнап жүргөн апамдын күлбөй калды, абалы күндөн күнгө оорурлашып баратат. Жардам берип коюңуздар. Эч кимдин ата энеси оорубасын. Жардам кылган, ким жардам кылып жаткан, Аллах ыраазы болсун сиздерден. Апам жашап кетсинчи. Ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар! Апам Бойкулова Абатай 2020-жылы башталган экен боору ооруп, гепатит С ашып кеткен экен. Аны биз билген эмеспиз. Сиздерден сураныч, бизге бир сом болсо да жардам бериңиздер. Сиздердин бир сомуңуздар бизге аябай керек. Бизде азыркы учурда 10 000 доллар чогулду. Негизи операция Индияда 30 000 доллар дейт. Сиздерден сураныч, колуңуздардан келгиче жардам бериңиздер. Апам боорун алмаштырыш керек дейт. Иншалла, сиздерден сураныч, жардам берсеңиздер болду. Ар бир мусулман жардамын берген мусулманга Аллахым ыраазы болсун. Эч кимиңиздердин үй бүлөңүздөр оорубасын. Менин бир гана тилегим, апам жашап кетсе болду. Бизде апабыздан башка эч кимибиз жок. Апам жакшы болуп кетсе, бизге ошол жетиштүү. Суранам сиздерден, кайдыгер болбой жардам бериңиздер. Өзүм болуп берем, буюрса. Мен келинимин, кичүү келинимин. Сураныч сиздерден, жардам бериңиздер. Кыргыз элим, мен Байкулова Абатай. 20-жылдан бери ушу оору менен жабыркап келдим. Бир 10 күн болду, катуу ооруп атам. Жардам берип коюшуңуздарды суранам. Эл журтум аман болсун эле. Кайрымдуулук кылган кишилерге аман болсун, баардыгы үйөсү. Ден соолукта болсун баардыгы. Ошо туугандардан сурайм, кыргыз элим, айналайын кудайым, жардам бериңиздер.